Ош шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматы менен биздин чыгармачыл топтун биргелешкен иш алып баруусунда Жийделик көчөсү аркылуу бара жаткан бул автоунааны токтотуп, тиешелүү документтерин текшерген учурда айдоочу айымдын оозунан спирттик ичимдиктин жыты келип жатты. А бирок өзүнүн айтымында эч нерсе ичпегенин айтып актанып жатты. Мындай учурда айдоочунун спирттик ичимдик ичкен же ичпегенин тастыкташ үчүн наркология бөлүмүнө текшертүү абзел эле. Бирок бул айым текшерүүдөн өткүсү келген жок. Телефон аркылуу кандайдыр бир таанышына байланышып, жардам сурап жатты. Күчтү берсеңизчи. Күчтү бериңиз, аркага отуруңуз. Жакшынан сүйлөшөбүз. Бuyakta камера тартып атат, телевидение. Жок, бересизби, күчтү бербейсизби же? Күчтү бересизби? Бир убакытта телефондогу адам кеңеш берди көрүнөт, автоунааны таштап коюп качып жөнөдү. Жок, көрмөн койбойм. Жүрүңүз. Ойжы. Койбойм. Койсоңуз же. Отур. Алымбек экен аты. Ойжы. Камерага асылбай чыгып турсаңыз жүрүң. Койбойм мен. Я тебе сейчас в суд подам. Хорошо, жүрүңүз. Салпан тиге. Койбойм дейм мен. Ойжы. Койбойм дейм мен. Уяттем коюңуз. Койбойм дейм мен. Жүрүң, уят. Акчаны коёдум. Все документы у тебя там, всё. Документтер барды, машина сенде. Что ты хочешь? Бул айымдын айыптан кутулууга көргөн бардык айла амалы жардам бере алган жок. Автоунага олтургузуп наркологияга алып жөнөгөндө Ош шаардык прокуратурасында иштейт деп кандайдыр бир таанышына телефон жалып, инспекторлор менен сүйлөштүрүүгө аракет кылып жатты. Мен азыр прокурордун үйүнөн келет астыр. Слушай, она не берет. Қай кеттіңіз сіз? Наркологияға да айтты ғой. Да. Мне, конечно, не берут. Ваши телефоны, наркология. Наркологияга барган учурда ичкенин жашыруу максатында врачтардын текшерүүсүнөн жөндүү өтпөй коюлган талаптарды аткаруудан баш тартты. İçinde içtiniz be. İçmediniz mi? Katır. Şu devliyseniz. Şu ne? Trupkan üylöp beresiz. Eğer çıkmasa sol dep жазып берем. Eğer çıkıp kalsa ondan mас деп жазып берем. Gelin mi? Bunday karmaz. Trupkandan üylöpse. Vurduğunuz men dem alıp, oşa tike karmak turib üylöm. Kiyiminiz bulgalıvan, akaryanın üylösün. Озна салон. Kaynap tutsun. Bu steril ne bu? Bunu koyup koyalım.
Bundan koyun, şunda karmak türlü öyle. Şunda da karmak. Biliyorsunuz. Ne yapıyorsunuz da? Bozduk bir sürekli yaptım. Kaynatı yiyorum. Elestik habercilerine karap vermemiz yok. Biliyor işte. Karat karatlarını. Bu kaynat duruş gerek de üylöndük. Bozduk çerezinin o arkalı çıkış gerek değil mi? Türk kaminen girip yapmaya çıkış gerek. Biliyor işte. Ezek de üylön konuşuyoruz. Bari gergenden üylön sizin. Hadi üylön. Ya. Az durmuş. Az çok durmuş. Bilmedim. Hatta bu sizin kızıştığınız için de üylön mu? Ben duyuyordum. Gece siz üylön tasda. Duyuyordum. Kalkan çıktı. Hatta Necike üylön koysanız bu sizin kızıştığınız için ne dedi? Duyuyordum. Kampüsün beş. Üylön başında. Duyuyordum. Yok bu ya kaynat tuş gerek de bozduk çıkış gerek mi arkalıkça? Sizin içinizde yok bozduk mavjetik arkalı çıkıp tuş gerek de. Çıkardım mı? Soňunda aýdoçy aýymyň spirtli içimlik içkeni myzam çeginde tasdykdaldy. Birok bul aýym inspektorlardyň üstünden arz жазам. Maga garata güç koldonup denime залал келтирdiňер деп özünün prokuraturadagy taanyşyny aýtyp jatkandykdan anyň kaýsyl жерине зыян жеткенин далилдеш үчүн шаардык ооруканасынын травматологиялык бөлүмүнө алып барып tekşertişdi. Başlarınızı ne yapıyorsunuz ya? Kapalı olursanız. İşleri vurun vardınız ha? Satışları yapmak olacak ha? Tekşerүүдөн эч жери жабыркабаганы аныкталган соң автоунаасынын айып короосуна киргизүү үчүн жөнөгөндө айдоочунун айтып жаткан прокуратурадагы тааныштары пайда болуп, инспекторлорду сөзгө тартып, айдоочуну айыптан алып өтүп кетүүгө аракеттенип көрүштү. Vedere. Dur, yakın et koyun. Bildiğiniz yok. Sağ ol. Hacı, Hiç çıka gitmeyse kalkmadı oturdu. siz kimsiniz? Hiç çıka gitmeyse kalkmadı oturdu. 81, 94. Tartmayı da taksa kal. Yok tartmayı. Bir başlayalım. Biz ben giriyoruz koy. Ötü koysunuz arkaya. Giriyoruz koysunuz. Girem not. Nereye karışsanız? Mehmet Süleyman. Hacı. Ötürük oluyor. Cümle adam tutuyor. Neyle tak tutak. Бул жерге келген адамдардын айтымында ортого түшүп келген адам Ош шаардык прокуратурасынын бөлүм башчысы Байыш Маликович экени айтылып жатты. Бул учурда анын кызматы жардам бере алган жок. Автоунаа айып короосуна киргизилген соң анын жардамчысы келип видеону өчүрүп койгула, өзүңөргө ашыкча түйшүк жаратпай деген өңдүү бир топ кептерин айтып өттү. Kırgızistan'da yaşayız. Kırgızistan'da yaşayız. Kırgızistan ile var Kırgızistan'da yaşayız. O şeyleri az olmasa bile biz yerden az çıkarız bir ayağından hiç. Koldan gelen eşini açmayın mı? Koldan gelen. Ne kolman gelmiyor tamam. Ne olmuyor mu? Benim ağzı posta. Bugün burada dişli problem adam var. Kayak kasaya kayak kolu da dişli var. Kolduğun enesini ona çarpmadan oluşturan şey otmayın var. Канчалык аракет кылышпасын автоунаасы айып короосуна киргизилип, административдик протокол толтурулду.
Кыргыз Республикасынын жана Чүй облусунун жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын инспекторлору менен биргеликте өткөрүлгөн иш-чарада Токмок шаарында да бир нече мас акыбалда унаа башкарган айдоочулар кармалды. Алардын бири бул автоунаа инспекторлордун токтотконуна баш ийбей кеткен учурда артынан жетип текшергенде автоунаанын арткы мамлекеттик белгиси жок жана айдоочунун оозунан спирттик ичимдиктин жыты келип жатты. Саламатсызбы? Айдоочу көрүп калды. Аны так болобу? Жок, бербейсиз эми такым. Эмне токтойсуң? Жок. Атыңыз? Айдоочу көрүп. Жок да жанында. Кандай жок? Эмне жок? Эмне айдап жүрсүң? Жок, болсо таң каласың. Жок, иштейсиң. Жашап. Эмне иш болуп жатат? Иштейсиңби? Жок, бияқта да. Как иштейсиң? Бияқта да. Сен иш болуп эмне? Жок. Biraz açık şey yok. Мен. Harcan oku. Алгач айдоочунун спирттик ичимдик ичкенин мыйзам чегинде тасыкташ үчүн наркология бөлүмү көзөй алып жөнөштү. Бетин бекитип жаткан бул айдоочу мурунку милиция кызматкери экендигин айтып жатты. Давай. Камера атат. Gidiverçin buldum. Çok rahmet Текшерүүдөн мас экени аныкталып, ага карата административдик протокол толтурулду. Ошол учурда экинчи экипаж дагы бир айдоочуну мас акыбалында унаа башкарган деген шек менен текшертүүгө алып келишти. Айдоочу болсо бир айласын таап качканга алынын жетишинче аракет кылып жатты. Текшерүүдөн бул кишинин да мас экени аныкталган соң, адаттагыдай автоунаасы айып короосуна киргизилип, өзүнө административдик протокол толтурулду. Bir palçanın zamanı okşusun. Otur. Evet, gel yapalım. Tutturma. Adresi gitme. Tamam. Ya ben baktım. Evet, tuttur. Tamam. Fotoğraf kesin. Evet, yap. Üç sonra siz gelmiş bunları. Evet. Bizden ne? Tutma. Gir. Tamam. Sapaylaş. Çok oldu oldu. Oğlum. Да. Biliyoruz. Да, идем сюда. Aşağı. Да, бери, он идет помочь. Паспорт чекаласы var mı? Eştekim yok. Var tek başında kaldı. Göstereyim. Фамилия, имя, отчество. Var öyle. Asıl vakti çeviriyor. Число, месяц, час, способ. 23 72. Жогорудагыдай эле мас акыбалында унаа башкарган айдоочулар Бишкек шаарында да кармалды. Бул айдоочу инспекторлордун талаптарына баш ийбей, автоунаасына жана өзүнө тиешелүү документтерин бербей жаткан экен. Биздин чыгармачыл топ барган учурда айдоочу машинесинин ачкычын инспекторго карматып, наркологияны көздөй жөнөдү. Жок, мен прокуратурада. Очок болчу турган ишмесилер иште кылган жокмун туурабы. Силерге айтышкан жокмун. Мен
Кайша айтышкан жокмун, туурабы? Өчүрүп салган жокмун. Өчүрүп койчу. Жүрүңүз. Өчүрүп койсунчу. Мен силерге кайша айтыштым да? Жөн, байке. Өчүрүп койсунчу. Ошентип жүрбөйсүзбү? Батыр кирип кетпейсизби? Показатель болсо бир жөн. Алда. Жок, мен жакшы сүйлөшкөнсө камераны узатпайм. Андай Ошол эле отуруп алсын. Наркологияга барган учурда айдоочу спирттик ичимдик ичкенин текшерүүсүз мойнуна алып, кандай ичимдик ичкенин өзү айтып берип жатты. Нормально, керебиз, нормально сүйлөшөбүз. Ой, Данияр. Фамилияңыз ким? Рысалиев. Рысалиев Данияр. Рысалиев Данияр. Рысалиев Данияр. О. Подескиде. Отчество? Наркологиядан. Отчество. Отчество. Алтынбаевич. Данияр. Да. Жок, там. О, там тот. Или оператор билет, оператор. Я. Андай? Туган жылым десем бир. Я. Город Бишкек. Город Бишкек. 5-й микрорайон, 3-й дом, 3-й подъезд, 3-й этаж, 39-я квартира. Масат кудабызга окшош бирөө бар экен, адаштып туруп сүйлөшсөм, жок, Масат эмес дейт. Одан зажигал кош, там ичип алайчы. Я пил. Ну, подуй. Давай. Еще. Что станет? Я же пил нормально же. Нет, а что врать-то? Реально. Зачем врать? Да. Полезно. Есть кабинет уже в твоем зале. Если я выпил, допустим, бокал шампанского и потом начал возникать, правильно? Ой, конечно. бокал шампанского. Аягында бул айдоочунун да автоунаасы айып короосунан орун алып, административдик протокол толтурулду. Ошол учурда наркологияга үстү башы лай болгон бул жигитти алып келди. Кызматкерлердин айтымында кармалган адам мас абкалында көчөдө бара жаткан айымга кол салып, аны зордуктоого аракет жасаган. Ушундай бир эжени элдер топтошуп калыптыр, эжени кубалап жүрөт депчи. Кичинекей кыздардан бери кубалап жүрүп, кичинекей кыздардан. Биз барган убакта бул өзүнүн аябай агрессивный, жаман эмесин көргөзүп, биякты зордуктап, чечинтип атыптыр. Элдин баары кармап, элдер бизге жардам берип. Ошол жаңап келдик, азыр документтерин толтуруп атабыз. Азыр баары тең. Саат канчаларда болду? Саат 9 чамасында болду. Бизге вызов берген, ошол боюнча барганбыз биз. Ал эми өзү болсо мас болгондуктан толук кандуу жооп бере алган жок. Эмне болду эле байке? Несин салбайсың го, брат? Эмне? Не болду эле айтсаң байке ошону. Наушник чечип койгочу, колум кысып атат. Чечилбейт му наушник? Колум кысып атат. Эмне болду эле байке? Эчтеке кылган жокмун мен. Эжең кара? Эжемке. Зордуктоого аракет жасадыңызбы? Жок, брат. Ал аял чечинтип туткан турбайсызбы? Болчу. Ичип алдыңыз беле? Каерде болду бул? Болчу эле коюн деген мындай. Кайсың бе? Бирөө кол салып эле ушуну болгон мындай эле. Кеттик. Бул адамдын мастыгын аныктаган соң Свердлов райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматына алып кетишти.